Биздин айылыбыз эми Чертөкүс районунда Мундуз деген чакан айылыбыз. Айылыбызда 102 түтүн бар. Анын ичинен бир 10-15 тышта иштеп, Бишкекте жашап жүрүшөт, калгандар ушул айылда такай тургун болуп турушат. Чакан айыл болгону менен ынтымактуу. 2004-жылдан баштап ушу таза суу проектисине кирип, таза суу проектиси боюнча баягы тышкы донорлор менен байланышып, тышкы ишкерлер менен байланышып, ушул айылда суу жагы абдан кардар болуп турган мезгилде аябай зор салым коштум деп эсептейм. Үйдүн ичинен келиндер такай эшикке чыкпайт, чакай көтөрүп сууга чыгышпайт, баары тең үйдүн ичинен идиштерин жууйт, үйдүн ичинен сууларын алышат. Ар бир үйдө душ, ванналарды салып атышат, кадимки Бишкектегидей шаардагыдай жашайт. Ар бир кесиптин өзүнүн оорчулугу болот. Бирок адам эгерде сүйсө кесипти, ошону алга жылдыргысы келсе, бардык оорчулук кыйынчылыктарынан чыкканга аракет кылат экен. Индик багуу бул ар кимдин колунан келе бербейт деп ойлойм. Өтө эле назик болот булар. Буга деген абдан терең көңүл бөлүү керек. Убакыт абдан көп кетет. Балапан багуу учурунда абдан кыйын. Балапан чыкты, аны эле энеси жетелеп жүрөт, ий деп карабай койбойбуз. Эмчектеги баланы кандай карап турса, бул балапан инжуктарды ошондой кароо керек. Ушул жанынан жарым карыш же болбосо бир саат, 2 саат убакыт ээн таштабаш керек. Ушун жанында такай болуу керек, такай жанында карап туруу керек жана ушунун рациондорун туура, тамак рациондорун туура тандоо керек. Бир гана калыптагы эле жемди бере бербеш керек, түрлөп бериш керек, дары сууларын берип туруш керек, ветеринардык жолунда карап туруш керек. Бул балапан чагында дагы бир айтып кетерим. Уйдун сүтүн биз ошол учурда уйларды саап туруп эле иритип, кадимкидей быштак кылып, ошонун быштактарын беребиз. Ошол быштак абдан жакшынакай көтөрөт. Биз ошол уйдун сүтүн ичкенге гана кичине пайдаланабыз сөзсүзкү. Калган убагында бир ай болбосо жалаңаш чөчөлөргө быштак бергенге аракет кылабыз. Быштак бул сөөктөрүндө өстүргөнгө жакшы пайда берет экен жана көп келаткан канаттуулардын илдеттерине каршы жакшынакай жардамдарды берет да. Ушул ысык күндөрдө ооруп пайда болот канаттууларда, себеби канаттууга жага турган, жакпай турган курт кумурскалар да чыгат экен. Ар кандай абанын шарты менен, шамал менен келет экен. Ошол учурга алдын ала 2 ай мурун, 1.5 ай мурун канаттууларды биз вакцинасын куябыз. Ал эми уяларын болсо ушул бит дегени болот. Биттеп кетсе дагы кенедей жөжөлөр көтөрө албайт, өлүп калат биттен дагы. Ушуга карашы дустар, дарылар бала өзүнүн эме хлорка менен обрабатывать этип тамдарды, жаткан сарайларын, уяларын баарын тең хлор менен обрабатка кылып турабыз. Ошондо битти да жолобойт, анан жана чума деген оорусу да жолобойт.
500-дөгүн жүзө чыкканда биз тууктуку да чыгат, 400-500 эмжүктүкү да чыгат. Ушул учурда бизде такыр убакыт аз болуп калат да, убакыт аябай тар болуп калат да. Ар бир ошол чыккан эмжүктүн жөжөсүнө жана тууктун, каздын, өрдөктүн балапандарынын бардыгына тең көңүл буруу керек. Август айын жайытта болот. Сентябрь айындарында поляларда, талааларда чабылган эгин чабылып, арпа чабылып кеткенден кийин ошол жайыттарга кайтарабыз. Анан ошол учурда да жем баары жем берип турабыз. Анан кийин октябрдан баштап уже жемди күчтүүлөйбүз. Ноябрда уже откормга киргизебиз буларды. Баарын тең уже байлоого киргизип, кадимкиден мал байлагандай байлайбыз. Ноябрь айында баягы эмжүктөр откормдон чыккан мезгилден кийин мунун баарын тең соютка салабыз. Ургач эмжүктөрдүн семиздери 1200-дөн эми болот. Ал эми эркек эмжүктөрүн абдан чоң татынакай семиз тушасы жакшы багылган эмжүктөр болсо 2,5га чейин барат. 2000ге чейин барат. Бул дагы уже үй бүлөдөгү бюджетти жапканга пайда болот. Кесип кесир эмес. Кесип эч качан кесир болбойт. Адам баласы, ар бир адам өзү ыктанып жолун таап алса, жашоодо турмушта ушу менен кете берсе, кээ бирөө жөн эле намыс кылат. Тоок бакпай эле жан бакпайбызбы? Кечке эле эмжүк бага берет. Жок. Ар бир адам өзүнүн көнүп алган шартты, көнүп алган кесиби менен оокатын кыла берсе болот. Адам баласы качан эмгек иштегенде, иштей турган иши болгон кезде эч качан чарчабайт да, алсыз болбойт. Мейли жаш өтсө да, мына мен 60га чыгып калдым, жашым өтсө да мен ушул убактым жок эмгегимден. Эмгекке чакырар элем. Ар нерсени бир ишти баштадың, ошонун аягына чыга билиш керек да. Ошондон эле үзүрүн табасың.